Partiya isteriz sizlerge partiyanın bir-iki ay, bir-üç ayın içindeki ötkör oturgan iş-çaraları jönünde aytıp berет. Ondan keyin partiyada бүтүлүп аткан жалгыктар боюнча айтып берет. Мен болсо эми силерге айтар элем, ушу бөлүп баштагыла. Дайым эле Атамбаев партияны башкарбай, мамлекетти башкарганга окшоп бир күндү партияны өткөрүп беребиз. Бирок мен ишенемин. Мен партияны ким башкарса дагы, Кудай буйрса, партия өзүнүн духун, өзүнүн рухун, өзүнүн жүрөгүн сактап калат. Спасибо всем. Жети комитет бир кеңеш түзүлдү. Бул органдарга бул такай иштей турчу органдар болуп эсептелет партиянын. Бул органдардын мүчөсү болуп партиялаштар, ошондой эле КСДПнын мүчөсү эмес, башка жөнөкөй да күчтүү эксперттер, адистер, жөнөкөй баягы жарандар кире алат, бирок башка баягы партиялардын мүчөсү эместер да. Анан эми биз айтып жатабыз, биздин площадка бүгүн СДПКнын аянтчасы ачык, жаңы идеяларга, жаңы жүздөргө ачык. Биз ошо эски партиялаштар жана КСДПнын жаңы мүчөлөрү биригип жаңы форматтагы партияны курабыз деп жатабыз да. Ошого аттанып, ошого белсенип, ошону баштадык да реформаларды. Анан Алмазбек Атамбаевдин дагы ушу бирден бир максаты жаңылоо да. Жаңы форматтагы партияны түзүп, жаңы жүздөрдү алып келип туруп, анан баягы партияны бир жакшы колго өткөрүп берүү да. Айласы кеткенден кийин биз мынакей жерлерде бүт түндүктө дагы, түштүктө дагы биз баштапкы уюмдарда бүт жерде мондай чоң конференция өткөндөн кийин, ал жылаңач калгандан кийин айласы жок деп коомду жалгансыз айтып атат да. Мен өткөрүп берем деп. Эч качан анын өткөрүп берем деген ою жок болчу. Ал эми жанакы партияны өзгөрүү, тазалоо деп мисалы өз Атамбаев туруп алганда бул ишенич өтө мындай минимальный да. Болбойт андачы. Анан съездин чакырымы дагы нелегитимный. Потому что ошол полиция 6 апрелге деп чакыргандагы да кворум болгон эмес эч качан. Полиция чакырып, анан ошону биз съезд деп пока айта албайбыз.